Туугандар, бул дом жана Кытайдагы үйлөр бар го, шаар башкача болуп кетет го, башың айландырып салат, ошондой дом болуптур да почти. Туугандар, биз азыркы учурда ушул домдун өзүнүн жаш балдар ойной турган аянтчасында турабыз жана биз үчүнчү этажда турабыз. Бунун астында деле дагы үч этажы бар. Азыр мына жерлер парковка болот экен, биз эле көрсөтүп коебуз. Так, мына жерлери парковка болот экен. Сырткы фасадын көрүп атасыздар, сары таш менен болгон, полностью сары таш. Травертин колдонгон эмес, туугандар. Жана дом бизнес класста десек болот, анткени асты тараптары, үч этажы бизнес үчүн ылайыкталган. Эми сиздерге сатылып жаткан батирди көрсөтөлү. Сатылып жаткан батир эки бөлмөлүү, 14-кабатта. Туугандар, мына көрүп атасыздар, домдун ички тарабы. Биз жана ушул жактан тарттык, эми ылдый тараптан сиздерге көрсөтөбүз. Фасадтарын караңыздар, кандай сонун, богатый, мощный көрүнөт да. Бунун плюс тарабы, туугандар, ушул фасадтын жаан жааганда жуулуп тазаланып калат да. Туугандар, мына биз жана тарткан жер мынанын үстү тарабы болчу, ошол жактан тарттык эле. Бул уже сырткы тарабы. Ушул үч этажы полностью торговый центр болот. Туугандар, биз мына 11-кабатка көтөрүлдүк. Сиздер көрүп турган ушул эки лифти болот экен, лифттерди установка кылып жатат. Бул жагы подъезди. Бир этажда, туугандар, беш эле квартира бар экен, бизнес класстагыдай беш эле квартира, көп эмес. Сатылып жаткан батир мына ушул. Бисмилля деп кирели. Киргенде бул жер прихожий. Прихожий өтө кенен, көрүп атасыздар, холл сыяктуу экен. Бул жакта санузел, бул жакта эле санузел, ванный комнатасы. Бул комната кухня. Туугандар, кухняны караңыздар, кандай кенен. Анан, туугандар, высота потолков өтө бийик экен, көрүп атасыздарбы? Бийик, вообще сонун. Так, бул жерден көрүп атасыздар, Ак Тилек тарап көрүнүп турат экен, Анар, Төлөй тарап көрүнүп турат, көрдүңүздөр. Так, эми кийинки бөлмөгө өтө турган болсок, бул уже зал. Туугандар, зал дагы кенен, высота потолков бийик. Бул да деле залы балкону менен экен. Туугандар, мына балкону. Балконду караңыздар, полный сары таш болгон да, мына сары таш полностью. Андан сырткары бизге керемет сонун болуп, кооз болуп көрүнүп турат экен да, вообще сонун вид. Так, бул жагы спальня, родительский спальня, көрдүңүздөр. Айнектери, туугандар, аква айнектер менен жасалыптыр, көрүп атасыздар. Бул жер спальня. Так, ванный комната. Туугандар, ванна өтө кенен экен да, вообще чоң экен. Мына ванна действительно чоң, туугандар. Бул жак уже санузел калды эми, ажатканасы. Светтер полностью бар. Туугандар, бул батирдин баасы, бир квадрат метри, туугандар, 830 доллардан дейлип жатат. Уступкасы болот, бир аз уступка кылып берет. ПСО абалында сатылып жатат. Жалпы аянты 74 квадрат метр. Туугандар, номерлерди описанияга жазып калтырдык, байланышка чыгып, келип батирди көрсөңүздөр болот. Жакса, сразу алып койсоңуздар болот. Туугандар, ушул менен биздин видео презентациябыз аягына жетип калды. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Бизге катталып кетиңиздер жана комментарий жазып коюңуздар.